Ассалому алейкум! Баардык мактоолордун ээси болгон Аллага чексиз мактоолор, шүкүрлөр болсун. Бүгүн биздин Зардали айылыбызда өтө чоң кубаныч болуп атат. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, кечээки келген сапарыңыз байсалдуу болду. Мына биздин үч кайрылуубуздун үчөө тең иш, үч иш тең жайдан жылды. Бүгүнкү күнү биздин акыркы сурануучубуз бул Мейком байланыш дедик эле. Мына бүгүн байланыштын балдары келип, 3 күндө тургузуп, бүгүнкү күнү биз дүйнө жүзү менен байланышып атабыз. Биздин ой тилектерибиз ишке ашты. Мына ушу биздин эл, Зардали элинин атынан сизге бир ыраазычылык билдирели дедик эле. Мына ыраазычылык билдиребиз. Дагы сиздин командаңызга, ошо связьда иштеген балдарга рахматтар, алкыштар болсун. Жана биздин губернаторубуз, акимибизге, өкмөтүбүзгө. Бүгүнкү күнү кубанычыбызга чек жок. 16-кылымда түптөлгөн айыл болсо, бүгүн 21-кылым. Бул чоң бизге өзгөрүү болуп, кубанычыбыз койнубузга батпай, таң күн балдар менен Москва биягы, Америкабы, кайсы жакта балдарыбыз болсо, баардыгы менен байланышып атабыз. Ушу аксакалдар менен бир сизге бир ыраазычылык билдирели дедик де. Ишиңиздерге ийгилик болсун, ар дайым ишиңиздер жүрүшкөн болсун, башыңыздарга бакыт. Биз мына эң чекенги айыл болсок дагы, бүгүнкү күнү мамлекетибиздин, Кыргызстаныбыздын өнүккөнүнү сезип атабыз. Кудайга шүгүр, өнүгүү Зардалига жетти деген, бул Кыргызстан боюнча өнүгүү болду деген. Ошо 7 миллион элдин арасында биз дагы барбыз. Бүгүн, кудай кааласа, мамлекет үчүн салымыбызды кошобуз. Мына экинчи, мына жол дедигиде, мына жол маселеси дагы жакшы иштер болуп атат. Эки жагыдан мына жок дегенде 1 километрден, бир жагынан бир 200-300 метр жол башталып, өтө жакшы жүрүп баратат. Коопсуздуктар сакталып атат. Энергияга боюнча кайрыла турган болсом, бүгүн энергия, Минэнергиянын балдары эки жолу келишип, чертеждорду алып, проекттерди түзүп, иш аракеттер башталды. Баягы свет боюнча, солнечный панелдер боюнча буга дагы ыраазычылык билдиребиз. Кыскасы, Зардалынын эли сизге чоң чоң рахматтарды айтып, алкыштарды айтып, дубаларды кылып атат. Кыргызстаным өнүксүн, өссүн. Ушу биздин ой тилегибиз ушундай. Мекеним Кыргызстан өнүксүн. Анау. Зардал айылынын тургуну, аксакалдар кеңешинин төрагасы, экинчи курултайдын делегаты Айдар Таштанбай. Урматтуу өлкө жетекчиси Садыр Нуркожоевич, урматтуу Мегакомдун жетекчиси, гүлдөгөн, өнүккөн Мегаком өнүккөн заманда Зардал айылында четте калтырбай, мына байланыш түзүлгөнү биз адам ата жаралгандан бери күтүп келген күн чыкты. Эң биринчиси, мына унаа жолу эки жагынан салынып жатат. Кудай буюрса, 26-жылы ГЭСтер курулат деген кабар болду. Байланыш болсо, мына биз Зардалда жашаганыбыз менен балдарыбыз дүйнөдө: Россия, Европа, Америка, Япония, Кореяда. Ошолор менен түзмө түз байланышып турганыбыз биз үчүн эң чоң жаңылык болду. Биз Зардалы айылынын дагы Садыр Нуркожоевичтин саясатын колдойбуз. Кудай буюрса, Зардалга салынган жол гүлдөгөн, өнүккөн Зардалга салынган жол болот деп эсептейбиз. Жалпы Зардал элинин атынан ушу президентке Садыр Нуркожоевичке, Мегакомдун жетекчисине чоң ыраазычылык билдиребиз. Өлкөбүз өнүгө берсин. Садыр Нуркожоевич өткөндө өзү айтты: «Өзүң жебесең, башкага жедирбесең, ийгиликтер боло берет», — деп. Кудай буюрса, мына күн сайын ийгиликтерди мына телевидениесин алгы үн алгылардан угуп турабыз. Мындан ары дагы Зардалда ушундай жаңылыктар болуп жаткандан кийин, Кыргызстан болуп көрбөгөндөй өнүгөт деген үмүттөбүз. Биз, Зардалы эли, Зардалы айылынын атынан баардык кыргызстандыктарга салам. Ассалому алейкум, Садыр Нуркожоевич. Биз мына Зардал элинин өтө кубаныч менен ушу Мегакомду куруп бергениңизге өтө курсан, ушу Мегакомдо иштеген балдарга ыраазычылыкты ушу айыл аксакалдарын, ушу Зардал тургундарынын катарында мен дагы семьям менен, эл журтум менен өтө ыраазычылыгыбызды билгизип кетебиз. Ушу сиздин жардамыңыз менен, сиздин ушу айткан сөздөрүңүз менен орундап жаткан ушу иштерге эмне дешибизди билбей турабыз да. Кубанычыбыз койнубузга батпай. Дүйнө жүзү менен, баардык жер менен сүйлөшүп жатабыз. Буягы да жолдорду иштеп жатат. Эң бир жакшы ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ишиңизге ийгилик, ден соолук, дайыма ишиңиз алдыга жыла берсин. Омин. Неме, Эргеш, убакыт бар. Амин. Катты, катты. Амин. Мен لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله وأصحابه أجمعين. Баардык ааламдын Роббиси болгон Аллахка чексиз мактоолор, шүкүрлөр болсун. Аллахым, мына ушу Кыргызстаныбыз өнүгүп өскөн мамлекет болсун. Ошо жетекчилерибиздин башыга бакыт, иштерге ийгилик, ар дайым жакшылыктын үстүндө жүргөн болсун. Элибиз тынч болсун, өнүксүн.